Нарын шаарында жергиликтүү жаштар менен Борбор Азия университетинин студенттердин ортосундагы чыр-чат тактын башы 27 майда олуптур. Анда баскетбол боюнча достук беттешүү өтүп, ал бүткөн соң күйөрмандар ортосунда пикир келишпестик жаралган. Кайым айтышуулар мушташ менен аяктаган. Айрым маалыматтарга караганда сабалган жаштар милицияга кайрылса дагы, кечээ күнгө чейин эч кандай чара көрүлгөн эмес. Буга нааразы болгон жергиликтүү тургундар чогулушуп, университетке барышкан. Окуя болгон жерге өкмөттүн Нарын областындагы өкүлү ички иштер башкармалыгынын жетекчиси да келген. 50 жакын жигит чет өлкөлүк студенттерден чөгөлүп туруп кечирим суроону талап кылышкан. Кырдаал курчуп кетпесин деп кооптонгон окуу жайдын мугалимдери тизелеп отуруп келгендерди сабырдуулукка чакырган. Нааразычылык акция учурунда чагымчыл чакырыктар дагы болгону айтылууда. Жаалданган жаштар мугалимдер кечирим сураган соң гана тарашкан. Өзлөрү сот ордуна өзлөрү карап, өзлөрү чечим чыгарып, өзлөрү барып ошол булар чыгарган жазаны өзлөрү эле иш жүзүнө ашырып атат. Бул жерде мыйзам иштеген жок да, мыйзамды сыйлаган жок эч ким. Бул жерде укук коргоо органдары менен жергиликтүү бийликтин биринчи иретте албетте укук коргоо органдардын алсыздыгы. Ошого жол берип койгону бул эң аябай өкүнүчтүү нерсе болуп атат. Учурда жергиликтүү милициянын аракеттери боюнча Ички иштер министрлиги тарабынан кызматтык иликтөө жүрүп жатыптыр. Ал эми кечээ күнкү окуяга байланыштуу бейбаштык беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Кырдаалды курчутпаш үчүн эки тарапты элдештирип, жергиликтүү аксакалдар түшүндүрүү иштерин жүргүзүшү керек дешет интеллигенция өкүлдөрү. Эгерде келгендин баарынан эле ушинтип чөгөлөтүп кечирим сурай берсек деги эле биздин мамлекетке киши келеби? Кыргыздын деген көп жакшы дагы сапаттары бар. Кечиримдүүлүк деген. Ал тетиги Манас атабыздан бери келе жаткан айкөлдүк деген. Мына ошо айкөлдүктү кылыш керек. Дагы бир экинчи жагын айтыш керек. Келген меймандар кыргыздын дүйнө таанымын, маданиятын, үрпадат салтын дагы сыйлай билиш керек. Эки тараптын тең жүрөгүн оорутпай, көзүн ойбой сөз менен керек болсо сойбой иретке анан тартипке чакырыш керек. Бүгүн жергиликтүү жаштар университеттин студенттери мугалимдер менен жолугушуп, тараптар бири-бирин кечиришип, ак калпак кийгизип белектерин берип элдешти. Ошондой эле алар чет өлкөлүктөрдү кыргыз элинин каада салтын, маданиятын сыйлоого чакырышкан. Тараптар достукту жаңы барактан баштоону сүйлөшүп тарашканы айтылууда. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС.